Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Бүгүн дагы Жалал Абад базар Коргон партсъезден дагы бир ушундай жакшы өспүрүм сатылат экен. Азыр кунан жазга кышты чыгат экен. Анда эмесе, маалыматын баштадык, аке, машалла. Маалыматын ушу биз дагы пайдаланышып калдык. Жака Нуров деп берди, полный далилдеп беремин, телефон номерин берип коесуң деди, далилдеп берет болду. Болду. Эгеси. Мындан мурунку эгесинин сизде номери бар, э? Ооба, менде номер бар. Машалла, мындай өсө турган жиликтүү жакшы нерсе экен негизинен, а? Жакшы нерсе экен да, ошону алдык биз дагы. Жазга 3 жаш чыгат экен, туугандар. Анда эмесе, мындай бою канча экен мунун, аттын мүнөздөрү кандай экен кароого? Боюн тартып көрбөдүк, бою ушу 1,55 чамалуу. 1,50 деп коелу. Бою 1,50. Ооба, 1,50ке тартып ала берсин. Боюн окей. Жазга пышты чыгат экен, туугандар, 50ке өлчөп алсаңар болот экен. Жебичи, ден соолугу көрүнүп турат эми, аке, мындай. Немеси жакшы экен. Буту колу таза экен. Буту колу таптаза экен, айыбы жок экен. Ат кылабыз дешип неме кылышкан экен, пулдан зарыгышып сатыптыр. Мындай айтканда, таза линия ыбыш экен да, туугандар. Дакан барат экен, кудай кааласа, мындай. Далилдеп берем деди эгеси. Баскан турганы, өзүнүн алып жүрүштөрү мындай бир гамач самач наркы берек эмес экен, аке, а? Жок, гамачы жок. Ушу малга тарбиялап, өзүлөрү ат кылабыз дешип үйрөтүп, жакшы ниетте минип атышкан экен. Жакшы, ошондо токтотчу, полбон, муну бир жакындан кичине бияка буруп койсоң. Болду, болот, ушундай болот. Күн жактан жакшы чыгат да. Ош, мына ушул экен, туугандар. Мен көкүрөк башын, мойнун жакшы кылып тартып өтөйүн дагы, анан жакса, ээсинин номери экранда болот, ээсине чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Мынакей, төрт казыгы таза экен, баш мүчөсү жакшы. Боюн 50ке ала берсин дейт. Мынакей, бул дагы өсөт, аке, кудай кааласа. Ушундай түз бастырып койсоңор аяктары, ака. Эми өспүрүмдө мындай деле маалымат болбойт. Эми муну баасы канча болот эми? Баасын ушу жакыныраак эле коебуз, сатылышка эле. 160 000. Баасы 160 000 сом, туугандар. Соодалашуу жолу бар. Соодалашуу жолу болот, кудай кааласа. Ака өзүнүн байланыш номерлери экранда болот, чалып, байланышып, дагы соодалашып алсаңыздар болот. Болду анда, базарыңызды берсин, ака, жакшы сатып алың. Машалла, бир чалып туруп коет окшойбуз го, аке, а? Ошол жактан бир кое берип койсоң, нарыраак барып туруп. Чуркаштары өтө жакшы экен. Баштары баардыгы жакшы нерсе экен. Өзүлөрү ошо ат кылабыз деп жакшы ниетте кармап атышкан экен да. Машалла. Болду анда, базарыңызды берсин. Мындай гамач самач мүнөзү жакшы экен, а? Мындай гамач самач эмес экен. Ямачтары, немелери жок экен, ушу немеке. Чоң адам минип тарбиялаган экен да, аке, а? Жакшы тарбиялап. Башын алыштары ham жакшы экен. Ооба. Атка барыштары жакшы нерсе экен. Жакшы. Болду, базарыңызды берсин, жакшы сатып алың, аке.